Бактыгүл Карымшакова агротуна быйыл ромашка өстүрдү. Ага гүл сатып пайда тапса бул орун айылга келген эл аралык уюмдун өкүлдөрү айткан. Эмеси мажурбу мүмкүн аябай. Чыгышычы аябай назик экен да. Ошол анан эмгектенип атабыз кичине ошо сууну жакшы көрөткөн күнүгө суу иш керек. Биз арыктан эле беребиз да суунун башында элебиз. Ошол анан азыр ошо эме түшүмүн алабыз деп турабыз, бир 10 күн ичинде кудай буйруса бере баштайт. Бактыгүл Карымшакова 40 жашта, баатыр эне, жети баласын өкмөт берген 10 миң сомдук жүрөк акча менен багат. Жогорку билими бар, бирок ал жашаган аймактагы мектепте бош орун жоктугунан иштей албай жүрөт. Анын үстүнө удаа-удаа төрөп, бала түшүгүнөн бошой элек. Жолдош өткөн жылы белин оорутуп алып, оор жумуш кыла албай алган. Үйдөгү чакан чарба менен Карымшакованын ушул агроту алардын негизги киреши булагы. Эми үй бүлөлүк кирешиге кошумча ромашкадан түшкөн каражат да кошулганы турат. Бул долбоор, ромашка долбоору быйыл эле катыштык. Бир соттук жерге 100 грамм урук алып себегенбиз. Ошол анан бул долбоордон 100 доллар келген негизи. 8750 сом алганбыз эми компания банкынан. 4350 сомун төнтөгүбүзгө, өзүбүзгө жумшаттык керектүү. 4350 сомун бул ромашкага керек урук алдык 850 сомго. Найкл алдык жана жер семирткич. Бул жер семирткич бермейинче бул өзү чыкпайт экен да жакшы. Анан 3 жолу бердик ошо. Эми ошо гүлдөйт буюрса эми 10 күндө тери баштайбыз. Чакасын алдык, анан тергичи да алдык. Ошентип өзүнө теңин сарптадык. Ошо пайда эми ошо эми эмгектен баштадык да анан күзгө чейин көрөбүз да. Ошол жок күзүндө эмес улам чыккан гүлдүн эле алып барып эми кургатпай туруп эле нумгесинде чака салып алып өткөзүп турабыз. 100 сомдон деп сүйлөшүптүр аны ошо азырынча биле элекпиз да биз жакшы да алып барып өткөзө элекпиз анан барып өткөзгөндө көрөбүз да. Карымшакова айтып жаткан Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасы быйыл жазында айылдагы аз камсыз 700 аялды ромашка өстүрүүгө үйрөтүп анын уругун сатып алууга да каражат берген. Азыр Карымшакова окшогон ат башылгы аялдар айылда ачылган Дордой Дары аттуу ишкана менен чогуу иштешип жатат. Чөп дарларды, чөптөрдү кургатып бул жерге. Атайын аппараттары бар экен, жерге кургатып даярлап беребиз. Бул эмне чөп? Бул көкөмерен деген чөп, азыр ушу көкөмеренди кургатып атабыз. Сушуга даярдап. Сушилка экен жерибиз. Бүгүн биринчи жолу жумуш ишибиз башталып атат. Дордой Дары ишканасы 2018 жылы ачылган. Алгач ат башынын акбалы аттуу брендди тааныткан кичи цех быйыл Жапония элчилиги жана Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасынын долбоорлорун ишке ашырууда. Анын алкагында ишканага 100 миң долларлык жабдуулар келип, азыр чөптөн эфир майын бөлүп чыгарууда. Бул жерге биз жанакы фермерден алынган чөптөрдү салабыз. Азыркы кезде биз ак гүл, ромашка, мята жалбыз, көкөмерен, тимьян, анан эрмен палыйындан майды чыгарып жатабыз. Бул жерден ромашка көбүнчө жанагы противовоспалительный деп коет, антисептик катары колдонулат. Андан тышкары жанагы успокаивающий средство. Мята да ошондой көбүнчө противовоспалительный, жанагы бул дагы антисептик хороший, өттүн иштесин жакшыртат. Тимьян болсо бул жанакы бронхит, өпкө ооруларына жакшы да. Эрменди билесиңер, эрмен абдан пайдалуу май. Бул азыркы кезде даже окумуштуулар изилдеп чыгышты, бул даже ракка дагы пайдалуу деп айтып атышат да. Адистердин белгилешинче чөптөн бөлүнгөн эфир майын дарычылыкка жана косметологияга колдонсо болот. Азырынча өндүрүлгөн продукция топтолуп жатат. Жаңадан 28 июль күнү Токиодан атайын эксперт келип, ошол кишинин жардамы менен бизди 5 күн окутуп, сразу продукция чыгарып, ошол продукцияны анализ берип, биз сертификат алгандан кийин сатуу башталат. Биздин сразу эле бул чет мамлекет эл аралык уюм болгондон ишке өтөт экен. Мунусу абдан бизге ушунусу маанилүү болуп жакты мага. Сразу иш баштап кеткени да, ал биз ошол 5 күн ичинде чыгарган продукциябызды
лабораторияны өткөрүп, сертификация берип, сертификат алып, анан кийин анан биз мына фермерлерди гүлдөгөн турат гүлдөрү ошону алып келип, анан продукция чыгарып даярдап, ошо экспорттоого даярдап атабыз. Бул долбоор Атбашы районунан тышкары Нарын жана Актала райондорунда да ишке ашпайт. Ал аймактарда да ондогон аялдар дары чөптөрдү өстүрүүдө. Уюштуруучулардын айтымында мындай демилге айылдагы жумушсуздук көйгөйүн жоюп, айылдык аялдардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү. The product will be produced by the standard of one village one product. Бул цехте өндүрүлгөн азыктар бир айыл бир продукт долбоорунун стандарттарына дал келет. Келечекте продукцияларды эл аралык деңгээлде сатыкка чыгаруу жана анын ичинде Жапонияга экспорттоо каралып жатат. Азыр бул ишкана өндүрүшүн жаңы баштады. Менимче бир жыл аралыгында экспорт башталат деп ишенем. Кыргызстандагы аялдардын 64% айыл жерлеринде жашайт жана алардын көпчүлүгү жумушка жарамдуу катмар. Бирок элеттик кыз келиндерди жумушка тартууда дагы деле кыйынчылыктар көп экендиги айтылып келет. Экономикалык себепчилер арасында аялдар өз ишин баштап, ишкерлик менен алектенип, экономикага аралашса, Кыргызстандын ички дүң өнүмү 26% көбөймөк деген божомол бар. Мирлан Кадыров, Азаттык.